Selector. Supersonic. Союзмультфильм «Карышкыр жана торпок». Илгери өткөн заманда карышкыр токойдо жашаган экен. Бул карышкыр эмнегедир башкачадан өзгөчөлөнүп, абдан боорукер, жароокер, кичинекейлерди сүйгөн кашкыр экен. Бир күнү айылдын четинен торпокту таап алып, мүшөгүнө салып алып, айылын көздөй аябай чуркап, өзүнүн үйүнүн көздөй чуркап келаткан экен. Эки жагын алаңдап, үйүнө жетип, эки жагын карап, эч ким көрбөдүбү деп ичине кирип, мүшөктү ачып, «Уф!» деди да, мүшөктү ичине ачып, торпокту түшүрсө, ушундай сонун музоо жаткан экен. «Ой, ой, сонун торпок турбайбы бул! Карачы, кандай сонун, тим эле жүрөгүң эзилет, тим эле момпошка шомпошка экен го, тат. Ай, ай, кана, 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 кана! Мен эркекке эле окшошуп турам го, карачы, крыльяларым чыгып, төштөрүм чыгып турат го. Ай, анан мен бул эмне, мени апа деп атат, мен эркекке эле окшошмун го. Ай, мейли анда, сен апа дейсиңби, ата дейсиңби, азырынча менге жат, мен аябай чарчадым, сен да менге жатып уктагын да, анан көрөбүз да эртең эмне болгонун. Эх, ушу сени кантип мен сени жеп салам, мен ага дитим барбайт экен. Мейли, мен деле жатайынчы, эс алалычы, анан жейбизби, чоңойтомбу, апа дейби, ата дейби, чулпан. Курсагым ачты. Ой, ой, ай, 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 эмне болду, эмне болду? Көлө, көлө, көлө кой, менин лялечкам го, менин кичинекейим, менин тойпогум, менин, көлө го, көлө го. Курсагың ачтыбы? Азыр, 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 торпогум, азыр карайбыз, азыр. Так, эчтеке жок, биякта да эчтеке жок. Ай, биякта да менин идиштеримдин баарында шамал ойноп калган го. Муу деп атабы? Му, мен. Му, бул мен ушундай торпок багып алдым анан. Торпок жебейлиби? Ай, ай, кайдагы жейбиз? Мындай кичинекей, ушундай татынакай нерсени кантип жейбиз? Чоңойсун, чоңойсун, анан жеп салабыз. Менин кичинекейим жейм дейт ушуну. Токойдогу баартең келип алып эле, мен сага андан көрө тамак таап келейин деп барып, эмени, эчкинин үйүнө келиптир кашкыр. Карап турса, эчки, эчки. Коркпо, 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 эчки, мен мына мындай торпок багып алдым эле, анан ага аябай курсага сүт керек болуп атат. Мен сага сүт. Мына сага, мынау букет сага, бул гүл сага, ушуну жеп алыңыз десе, эчки аябай кубанып кетип, дагы бир чөйчөк алып келип, сүт төгүп берген экен. Карышкыр кубанып алып, токойдон урган бойдон чуркап кете берди. Кетип, бир жерден дөңгөс тоголонуп кулап түштү, бирок чакадан бир да тамчы сүттү түшүрбөй, үйүнө чуркап келип, торпогуна карматты. Тамак! Иче кой мени, торпогум, иче кой мени, торпогум. Ай, менин, ох, кандай таттуу менин торпогум. Ушундай сени жакшы көрөм, менин торпогум. Анда эмесе сен мындай кылчы: сен эшикке барып ойно, а эшикке абайлагын бирок, аякта ар кандай жаныбарлар Макул, көп. апа. Мен андан көрө үйдү жыйнап, сени, бала деген үйдө, таза үйдө жашаш керек. Барып кириңди жууйун. Келип кирин жууп атса эле, ар жактан бир каман басып келген экен. Эй, кашкыр, сен эмне кылып атасың? Мен ата болду дейби я? Сен ата болуп, эмне, балаңдын кирин жууп атасыңбы я? Ой, ата, анда мейли, жууй бер, ата, ата. Бул келесоо эмне кылды экен? Ай, токто, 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 токто! Ай, ата, ай, атасы, эмне болду? Сен кандай немесиң? Бул жаш өспүрүм балага түтөтүп, өпкөсүн баарын ыштап өлтүргүң келди. Жогол бул жерден! Ата, ата, курсагым ачты, ата, ата, тамак берчи. Азыр, азыр. Сен мен тамак таап келгиче, мына Муму деген китепти окуп турчу, балам, макулбу? Анан бир күнү карышкыр келип алып: «Эй, чал, чөппү же жаның бар? Жаныңды алайынбы же чөбүңдү алайынбы?» — десе, «Чөбүмдү ал», — деп, анан карышкыр баягы араба менен чөптү сүйрөп келип, арабадан чөптү түшүрүп, арабасын кайра жибербейт да. «Балам, ай, балам, келе кой, мен сага сонун чөп алып келдим». Ай, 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 балам, ай, балам, эмне болду, эмне болду, балам, балам, эмне болду? Ыйлоо, балам, ыйлоо, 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 балам, ыйлоо, ыйлоо. Кел, мен сага сонун чөп алып келдим. Андан көрө барып чөптү жей кой, бара кой. Мен деле ушу китепти окуп көрсөмбү? Эй, карышкыр, сага эмне болду? Мобу китеп ушундай ыйлата турган китеп экен да. Ай, карышкыр, тиги түлкү айтты го, сен, карышкыр, тиги торпок багып атасың, байлап атасыңбы, анан ошону түлкү менен бөлүшөм деген турбайсыңбы, ошол чынбы? Ай, антип айтпа, сүйлөбө, бар, бар, кет, кет, менин балам укпасын аны. Кетип калчы, андан көрө бар, кетип калчы. Ата, ата, моякта тиши сыртында болгон бир келесоо бар экен го, ошол эреке айтат го, экөөбүз окшош эмес деп. Ой, балам, кантип экөөбүз тең эгиздей окшошпуз да? Карачы, сүрөттү карачы, мына өзүңдү карачы, мени кара, экөөбүз оп окшошпуз да. Ооба, ата, окшош экенбиз. Ай, баары курсак ачып, баягы чалдын үйүнө келет. Баягы чалдын үйүнө келсе, чалдын үйүндө жарма бар экенин билип, барып жардамдашып, ушу чалга ушунун үйүнөн жарма алып келмек болуп, карышкыр барып отунун баарын жарып деп, аябай кыйналып, отунун баарын жыйнап алып, үйүнө кирет. Үйүнө кирип алып, чалга ушулдун жарма жасатып, аябай сонун кылып туруп, анан кийин түтөтүп туруп, жарманы акырын арабасына сүйрөп алып, үйүн көздөй кетет. Жыты сонун экен, бирок мага анча жакпады, жоолукту байлап салайынчы мурдума. «Эй, балам, кел, мен сага жарма алып келдим, жейсиңби жарма?» — деп, эшикти караса, аркы кашанын ар жагында үч желмогуз турган экен. «Эй, карышкыр, биз келдик». Ай, бас, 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 үйгө, үйгө, үйгө. Торпогуң чоңоюптур, айтканыңды. Эй, ал деген менин өзүмдүн торпогум, ал меники гана торпогум. Жейбиз деп. Жок, жолобогула, эч кимге жолобогула, бул менин торпогум. Жок, бул деген баарыбыздын торпогубуз. Бул карышкыр. Балдар, кереги жоктур, балким. Укпагыла, буну жейбиз биз азыр. Жейбиз азыр сенин чоң торпогуңду, балаңбы, ошол балаңды жейбиз биз. Десе эле, торпогу атып чыгып эле, букасы болуп калган экен. Дыркыратып түлкүнү качыра, карышкырды түлкүнү каманды. Алар бири бирине жанталашып качып, бир кезде сүзгөндө аркы кашадан уча уча чыга качкан экен. Мен тим эле коелу дедим эле го, балдар. Ата. Ушинтсең, ато, ушундай ато десең жарашат да.